Туугандар, кош келдиңиздер. Түрктөр баягы кош келдиңиз, шереф бердиңиздер. Баягы бизче которгондо, кош келдиңер, бизге сыймык бердиңер. Мен Кыргызстандын Түркиядагы, Израилдеги, Македониядагы, Карадактагы, Албаниядагы элчисимин. Атым Руслан Казакбаев. Эми бул боордош мамлекеттербиз. Эки тараптуу биздин чоң көп тараптуу, эки тараптуу мамилелерибиз аябай кеңейип атат. Динамика аябай бийик. Эми ал биринчи кезекте бул бир тууган мамлекет болгон үчүн мамлекет башчыларынын баягы жакындыгына байланыштуу. Мамлекет башчыларыбыз, президенттерибиз, президент Садыр Нуркожоевич, бул жактан болсо урматтуу Режеп Тайип Эрдоган ортосу ага инийлик мамиле болуп калды. Тышкы иштер министри Хакан Фидан менен биздин Жээнбек Улубаев министрибиздин да арасы жакшы. Бир 150гө жакын ар түрдүү келишимдерибиз, протоколдорубуз бар. Баардык деңгээлде кол койдуруп салганбыз, дагы жаңы келишимдерди иштеп чыгып атабыз. Эл аралык келишим болбосо да, эми ал достуктун, бир туугандыктын протоколу, келишими. Чын жүрөктөн сизди куттуктайм, баардыгыңыздарды куттуктайм, урматтуу депутаттар, урматтуу коноктор, куттуктайм. Ошондой эле өзүмдүн атыман деле ыраазычылык билдирсем, сиздер кандай өтүп кеткен, ошондой эле берип аткан майрамдар менен чын жүрөктөн куттуктайм. Ошол бизди атайын келип, ошол Кыргызстандан ушул делегация келгенде, ушул жерге келип бергениңизге чын жүрөктөн ыраазычылык билдирип, өзүңүз айткандай, ошол түрк мамлекети менен кыргыз мамлекети боордош, бир тууган элбиз. Бүгүнкү күндө өзүңүзгө маалым болгондой, кыргыз мамлекеттин эгемендигинин 35 жылдыгы биздин Талас облустубузда өтөт. Андан тышкары көп объекттердин баардыгы ошо Талас шаарында курулуп атат. Көп Угуп атабыз, аябай жакшы иштер болуп атат. Ооба, андан кийин анан Кудай буюрса, ошол эгемендүүлүккө даярдыктар бизде катуу жүрүп атат. Бүгүнкү күндө ошол шаардык кеңештин төрагасы, ошондой эле шаардык кеңештин депутаттары менен келдик. Туризм багытында, ошондой эле бүгүнкү күндө ошол Көрөмө шаарында жүрүп жаткан кандай чоң долбоорлор болсо, ошол долбоорлор менен биргеликте иш алып барсак деп атайын делегация кошулуп, чогуу келип атабыз. Бул келип аткан депутаттарга да терең ыраазычылык. Баардыгы бул келип кеткен финансылык тиги каражаттар өзүнүн жанынан келип атат бул депутаттар. Мен түшүнүп атам. Салым ошо Бюджеттерде жок деп. Талас шаарында да ошол өнүгүү болсун, өсүү болсун, ошол өнүгүү өсүү үчүн биз да салымыбызды кошоюк деп, ошол тажрыйба алмашуу максатында бүгүнкү күндө келдик. Бул жакты көрүп, бизде ошол чакан шаар болсо да, бирок туристтик потенциал абдан үлкөн экен. Абдан бийик. Биз да ошол, Кудай буюрса, ошол Талас шаарыбызды келечекте ошол туризм багытында ошол бир жакшы алгылыктуу иштерди кылсак деп бүгүнкү күндө келип отурабыз. Ошол жалпы Көрөмө шаарынын мэриянын аппаратына, ошондой эле Өмүрбий мэрибизге терең ыраазычылык билдиребиз. Анткени ушундай жакшы атмосферада жакшы шарт түзүп берип, бүгүнкү күндө мынакей жолугушуулар өтүп атат. Кудай буюрса, келечекте ошол Көрөмө шаары менен Талас шаары биргеликте ошо бир туугандык максатта чоң чоң иштерди алып барабыз деген ишеничтемин. Ар дайым ушу элибизде, журтубузда тынччылык болуп, ушул эки эл ортосунда, шаарлардын ортосунда ынтымак, достук, Кудай буюрса, бир туугандык иштерди алып бара беребиз. Şimdi bizim başkanımız hitap etti ya şimdi, ben kısaca tercüman edeyim. Evet. En önemli olan size teşekkür ederim. Biz teşekkür ederiz. Evet. Allah razı olsun diyor. Sizin ve sizin ekibinize içtenlikle teşekkür ediyorum. Talas şehrinde şimdi gelen heyetimizi tanıştırdılar. Gelenlerin hepsi meclis üyeleriymiş. Aynı zamanda kendileri hepsi iş adamları. Buraya göremeyi, göreceğiz, sizle tanışacağız diye kendi harcamalarıyla buraya kadar gelmişler. Bunu da belirtmek istiyorum. Evet. Herkes gelen bunlardan herkesimiz, misafirlerimiz hepsi iş adamlarıymış. Turizm sektöründe olsun, başka bir sektörlerde olsun, inşaatta, çeşitli sektörlerde gelmişler. Güzel bir program, misafirperverliğiniz için içtenlikle teşekkür ediyoruz Sayın Başkanımız. Biz teşekkür ederiz. Onlar da bize Ben de ekleyebilirim. Sizinle birlikte iki başkanımızın arasında bulunmak benim için çok büyük mutluluk efendim. Çok teşekkür ederiz. Ben teşekkür ederim. Allah Достор, канча тил билсең, ошончо тил билесиң дейт го. Биздин элчибиз түркчө вообще сонун сүйлөйт экен. İnşallah bu 10 Eylül'de eğlenceli de olabilir. Biz buradan bir tur düzenleyin, iş adamları orayı görsün, gezsin, ne yapılabilir, ne edilebilir. Yani Talas bölgesinde olur, bu karakol bölgesinde olur. Oraları bir gezsinler, görsünler. Çok güzel olacak. Bu şekilde hani bu şekilde birbirimize irtibatlı bir şekilde gidersek yani ha biz ziyaretlerden birbirimizi yine ziyaret ederim, gelirim, giderim. Ama bunun yanında da ticari olarak da yani akşam biz yemekte konuştuk, dedim ki burada görmek istediğiniz, merak ettiğiniz ya da neresi varsa, mesela asfalt olayı dedim, şantiyeleri göstereyim bizim özellikleri. Ondan sonra temizlik olayını başkanım onu şey yaptı, merak etti onları. Dedim yani hepsini biz bunları gezelim, görelim. Кыргыз Республикасынын президентинин Талас областына ыйгарым Жумаев Эрмат Жумаев атайын сизге салам айтып, ушул биздин кыргыз мамлекетибиздин 35 жылдык мааракеси Талас областында өткөнүнө байланыштуу, кудай буюрса, ошо акциялуу түрдө ушул 11-, 12-сентябрда ушул Талас областында, ошондой эле Талас шаарына биздин майрамга катышып кетүүңүздөрдү, ошол чакырууңуздарды, салымдоону айтып уруксат этиңиздер, кудай буюрса. Sayın Başkanım, size oradaki valimizin, Irmak Beyefendi'nin, valimizin, Cumayev Irmak Beyefendi bizim Talas valimiz. Biliyorum. Başkanımızla birlikte şu anda çok başarılı çalışmalar yapıyorlar. Büyük başarılar elde ediyor. Ben de takip ediyorum. Sayın Valimizin size özel olarak saygılarını iletti size. Aynı zamanda bu sene bizim Kırgız Cumhuriyetimizin bağımsızlığını kutlamak için Cumhurbaşkanımız tarafından Eylül ayında, 10-12 Eylül'de Talas'a gelecek Cumhurbaşkanımız. Büyük kutlama orada olacak. Sayın Valimiz adına, Sayın Başkanım kendi adına sizi ve ekibinizi, hepinizi, bütün Göremelileri Geleceğiz. Talas'a geleceğiz. Geleceğiz. Баардык элин чакырып койдум. Баардык элин. Дүйнөгө белгилүү. Аябай жакшы жер таптылар. Жакшы. Бул Каппадокия бүтүн дүйнө туристтери бул жерде. Дүйнө туристтери. Эми бюджеттин баары буларга түшпөйт эми, булар өзүнүн бердиги эле жеке шарчасын кыла алышат. Бирок жалпы Невшехир области чоң бай область. Скажу так, что урматтуу Руслан Айтбаевич, биринчиден сизге терең ыраазычылык. Силерге рахмат. Бизди колдоп, мейман катышып берип отурасыз. Урматтуу Өмүрбек мырза, Көрөмө жана Талас шаарынын өкүлдөрү, мына биз бүгүн тарыхый күндө турабыз. Бүгүн ушул эки элдин, эки шаардын достугун бекемдеген, экономикасын, мамилесин бекемдеген тарыхый күн. Биз абдан кубанычтабыз. Мына кечээ келип Көрөмөнү бир туугандык мамиле меморандуму менен чын жүрөктөн куттуктайм. Ушул меморандум баарыбызга бир жакшы ийгиликтерди, жемишти алып келет деген чоң ниетибиз бар. Чоң рахмат баарыңызга. Рахмат. Arkadaş vardı. Neydi o başkan? Köpörü. He. Айткандай туура, булар не заманда фестивали? 3-5 3-5 Temmuz. Азыр айтайбыз, июлда экен. 3 июлда. 3 июлда Көкбөрүнү сиз карайсызбы? Талас федерациядабы? А, федерацияда. Талас федерация. Жок, айкында салам айтып баргыла федерацияга. Жалпы эле Кыргызстандын федерациясына, Талас федерациясы көкбөрүчүлөргө. Бул жерде аябай жакшы үчүнчү, төртүнчү жыл сайын фестивалде ат фестивали болот. Ат оюндары. Булар быйыл губернатор өткөн жолу мага келгенде ал аябай суранган. Кыргызстанга салам айтсаңыз деп. Биз жазып жибердик, эми расмий кылып жазып жибердик. Başkanım, çekiyorum. Алмашып койгула, кол койгула, алла өзүнө. Кол чаап. Ак жолтой ушу шаарлар арасында бир туугандык, боордоштук көп ийгиликтерди алып келген, кудай кааласа, келишим болсун да. Hayırlı uğurlu olsun be başkanım. İçtenlikle kutluyor. İnşallah bu sebeple bizim kardeşliğimiz daha genişleyecek, daha yükselecek. İnşallah dostluğumuz, kardeşliğimiz her iki tarafa da hayırlı olsun. Эки мамлекетибизге да, бир тууган мамлекеттерибизге ушу кол коюлган протоколубуз куттуу болсун деп. Куттуктайм. Şimdi balonu bu şekilde resmini veriyoruz ama inşallah aslında oraya uçuracağız. Эми азырынча денчилер эми мына балбанды болсо сүт катар нерселерге берип атабыз дейт. Кудай буюрса дейт, силерден да Таласта учурабыз дейт, балбанды дейт. Буюрса. Чоң. Şapkayı tak, şapkayı. O zaman şapkayı getir. Suyu sen alacaksın abi, ona göre. Şapkanızı al zaten, şimdi şapka verecek, merak etmeyin. Ben kapağı, bu kapak var da, ben kapağı bakıyorum ben. Öyle kadar canına baktı, soslar. Мынакей биздин өзүбүздүн агабыз, атабыз, дүйнөнү калем менен багындырган Чыңгыз Айтматов. Sayın Başkanım diyor şimdi bizim ünlü yazarımız Dünya Manas. Атабыздын. Tamam, patlar. Бул жагынан эме. Havanın boyunu. Bizim şeyleri de getirin de. Meclis üyeleri de burada. Анан кофенин булар мындай дейт. Кофенин сыйы 40 жылдык дейт да барчы, ошондуктан кофе көп беришет. Анан айтат, ушу төрагабызга берейин дейт. Немелер менен кошо бул жакта да депутаттар көп экен дейт, кофе ичип жүрсүн дейт. Чоң рахмат, рахмат.